Укей Мураталиева төрөлгөндөн баштап жашоо үчүн күрөшүп келет. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендиктен көптөгөн кыйынчылыктарды баштан өткөрдү. Учурда ал майыптыгы бар аялдар арасында лидерлердин бири болуп, коомдук турмушка активдүү аралашат. Тагыраагы жардамга муктаж болгон майыптыгы бар кыз-келиндерге, анын ичинде зомбулукка кабылгандарга жардам көрсөтөт. Колдоо номерлерибизге майыптыгы бар гана адамдар эмес, майыптыгы жок адамдар да кайрылат. Себеби мен ойлойм, баягы бизде калыптанган көз караш бар го. Адамдар өзгөчө психологторго кайрылбайт. Эгерде кайрылса, анда бул акыл эси ордунда эмес, же болбосо туура эмес иш деген сыяктуу уялган нерселер бар ар бир адамдачы. Көбүнесе кыз-келиндер өз укуктарын билбей, басмырлоого кабылгандыктан аларга карата жасалган зордук зомбулук ачыкка чыкпай калат. Бүгүнкү жыйындын негизги максаты майыптыгы бар зомбулуктан жабыркаган айымдарды коргоону жакшыртуу, ошондой эле көзөмөл жана укук коргоо органдарынын жеткиликтүүлүгүн камсыздоого шарт түзүү. Женщины с инвалидностью, они разные, у них разные. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген аялдар ар түрдүү болот. Ар биринин майыптыгы ар башкача. Алар ошого жараша кыйынчылыктарга туш болушат. Мисалы, угуусу начар аял зомбулукка кабылса, милицияга кайрылууда кыйынчылыкка туш болот. С инвалидностью по слуху бүгүнкү күнү аялдар жана кыздардын, майыптыгы бар кыздар жана аялдардын болгон көйгөйү боюнча изилдөө жүргүзүлдү. Соттук практикадагы каралды, соттук практиканын алкагында дагы соттор бүгүнкү күнү ошондой иштерди кандай карашы керек, эмнеге көңүл буруш керек деген жөнүндө ошондой бир мындай талкуу болот деген ойдобуз. Долбоорду ишке ашырууга финансылык колдоону Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгү көрсөтүүдө. Уюмдун кызматташтык бөлүмүнүн башчысынын айтымында, Европа биримдиги үчүн майып аялдар менен кыздардын укуктарын коргой турган программаларды колдоо маанилүү. Менин пикиримде, Кыргызстанда көптөгөн Борбордук Азия өлкөлөрүндө эле майыптыгы бар аялдар менен кыздардын абалына өзгөртүү киргизүү талап кылынат. Анткени ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар колдоо жана коргоого ар дайым муктаж. Алардын жашоого болгон кызыгуусу болуш керек. Бул долбоор менимче бул маселеге өз салымын кошот. Иш-чара социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмеси жана аял судьялардын Кыргыз ассоциациясы тарабынан Инком Кыргызстанда адилеттүү жана инклюзивдүү коомдун өнүгүшүнө көмөк көрсөтүү долбоорунун алкагында уюштурулду. Автандил Бактыбеков, Мээринбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.